بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، قال الله تعالى: واتقوا الله لعلكم ترحمون. Аллах Таала Курани Керимде бир нече аяттарда Аллах Таала бизди такыбалуулукка, өзүнөн гана коркууга буйруган. Бул аятта Аллах Тааладан корккула, Аллах Таалага такыба болгула, балким ырайым кылынарсыңар деп Аллах Таала бизди такыбалуулукка буйруп жатат. Эми, урматтуу жамаат, урматтуу момун мусулман бир туугандар, биз мусулман болгондон кийин каалайбызбы, каалабайбызбы, баары бир Аллахтын алдына барарыбыз акыйкат. Анткени дүйнө бул артта кала турган нерсе. Акырет бул алдында боло турган нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам колу менен аума биядихи иля Шам, но Шам жергесине колуну мындай ишара кылып, мына ушул Шам жергесине силер жылаңач абалда, хатна кылынбаган абалда, сүннөткө отургузулбаган абалда жана бухман, колуңарда эч нерсе жок абалда келесиңер деп, махшар майданына, эсеп майданына Шам тарапта деп көрсөттү бизге. Шам жергеси азыркы Сирия, Палестина турган жерлер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Хурайра радиаллаху анхудан риwаят кылынган хадисте мындай деп айтат: من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. Кайсы бир кишинин бир мусулман бир тууганында, бир агасында, бир мусулманда зулум кылып койгону боло турган болсо же анын намысына зулум кылган, же мал мүлкүнө зулум кылган, же карыз алып бербей койгон, же артынан жала жапкан, же урган, сабаган бир зулуму боло турган болсо бир мусулманга карата, бүгүн аны адалдап алсын дейт. Эртеңки күнү динар, дирхам, акча жардам бербей турган күнгө чейин дейт. Акча жана динар, дирхам жардам бербей турган, колдонбой кала турган күн келгенге чейин өзүнү бир адалдап алсын дейт. Бүгүн акча менен ишибизди бүтүрө алабыз. Бирөөнүн көңүлүн ооруткан болсо, бирөөгө зулум кылган болсо, анын алдынан жакшы бир сөздөр менен өтүп койсоңуз болот. Же акча менен, же башка бир белек менен, подарка менен анын көңүлүн көтөрүп, бүгүнкү күнү адалданып алсаңыз болот экен. Эртең кыямат күнү бай дагы, кедей дагы бир эле жерде болот. Ошол күнү ар бир инсан жылаңач жана ошондой эле хатна кылынбаган жана бухман. Бухманды сураганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам колунда эч нерсеси жок келет дейт. Мына ушул күнгө чейин инсан өзүнүн бир кимге зулум кылып койду, кимдин не артынан сүйлөп, кимдин намысыны бузуп койду, өзүн адалдап алсын дейт. وَإِنْ كَانَ لَهُ عَمَلٌ صَالِحٌ أُخِذَ مِنْهُ بِقَدْرِ مَظْلَمَتِهِ. Эгер өзүнү тазалабаган болсо, бирөөнүн алдынан өтүп койбогон болсо, өзүнү адалдап албаган болсо, кыямат күнү эгер ошол инсандын жакшы амалдарынан Ошол инсанга зулум кылып койгон инсанына алып берилет жакшы иштеринен дейт. Эгер анын жакшы иштери болбосо, ошол зулум кылган инсандын жамандыктары бул инсандын үстүнө жүктөлөт дейт, оодарылат дейт. Кыямат күнү эң катуу зыян көргөн инсан, Аллах өзү сактасын баарыбызды, бирөөнүн күнөөсүнү көтөрүп инсан тозокко кирип кетет. Карасаңыз, намаз окуган, орозо туткан, Аллахка сыйынган, бирок тигини сөккөн дейт пайгамбарыбыз, мунун артынан жала жапкан, ар кандай жаман бузук иштер жасаган же бирөөнүн карызын алып бербей койгон, ушундай инсандар мына эсеп күнү орозо менен келет дейт, намаз менен келет, жакшы иштер менен келет, бирок жакшы иштеринен куру калат дейт. Бирөөгө зулум кылып койгон, бирөөнү сөгүп койгон, анан бүт жакшылыктарынан алынып коюлат. Бул инсандын жакшылыктары алынып коюлат дагы, бирөөнүн ошол гыйбат кылган, бирөөгө зулум кылган инсандардын күнөөлөрүн көтөрүп, тозокко кирип кетет дейт. Мындан артык эми зыян көрүүчү барбы? Эми бухман дегени хадисте эч нерсеси жок келет экен. Мына карасаңыз, эми инсан бир динар көтөрүп барбаса, кыямат күнгө бир акчасынан бир нерсени көтөрүп барбаса, а кантип эсеп болот десе, аалымдар айтат, жакшылык менен жамандыктан эсеп болот дейт. Жакшы иштер менен жаман иштер менен, жакшы инсандын жакшы ишине карап, жаман инсандын жаман ишине карап, инсандын сооп, күнөө иштерине карап, анан эсеп болот экен.